Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр! Биз бүгүнкү чыгарылышта азыркы мезгилдин талабына ылайык кой менен алек болгон биздин көрүүчүлөргө, мекендештерге бүгүнкү чыгарылышта сиздерге бир кубутка ылайык чоң кочкор тууралуу бир жакшы маалымат берели. Алдыбызда турган ушул кочкордун бүгүнкү чыгарылыштагы маалыматын, ал эми баасын сиздерге толук айтып беребиз. Бул кочкор азыркы учурда Ноокат районуна караштуу Кыргыз Ата айыл аймагында жайгашкан Көтөрмө айылында бүгүнкү чыгарылышта ошол Үсөн акабизден сатууга чыгып жатат. Кочкор чындыгында чоң кочкор. Кочкордун азыркы учурда жашы 6 тиш, 6 тиш кочкор. Ал эми бул кочкордун бою болсо 1 метр 4 сантиметр чыгат. Эгерде кимде ким кубутка сындуу бир чоң кочкор издегендер үчүн, сандан сапатка өтөм дегендер үчүн ушул кочкорду көрүп алсаңыздар болот. Ден соолугу баары, жеп ичиши баары жакшы. Кандайдыр бир чоң кубут багытындагы кочкорго издегендер үчүн ушул кочкорду көрсөңүздөр болот. Төмөндөгү телефон номерде WhatsApp дагы бар. Ал эми түз чыксаңыздар дагы болот, түз байланышсаңыздар дагы болот. Кочкордун баасы болсо, сиздерге бир айтылыш баасын айтайын, баалашып көрөсүздөр эми жеринен барып жактырып. Баасы болсо 150 000, кеми бар, жакыны 150 000. Бир аз жол жобосуна түшүп берет, баалашсаңыздар болот. Мына ушундай, урматтуу көрүүчүлөр, кочкор кандай кочкор экен, ой пикирди комментарий калтырыңыздар. Ал эми кочкор деги эле чоң кочкор. Бунун жанында турган койлор дагы өзүңүздөр көрүп турасыздар, жанында бир кичинекей козудай эле көрүнөт. Келечекте бир сандан сапатка өтөм дегендер үчүн келип көрсөңүздөр болот.